Супер инфо гезитинин жаңы санында. Казак жылдызы, алпаруучу жана актер Таокел Муселим. Жаш кезде катачылык болбосо, азыр үй бүлөлүү болуп калмакмын. Кателикти жибермесем, мүмкүн азыр үйлөнүп да отбасылы болот мен. UFC жылдызы, эрежесиз уруш чебери Хабиб Нурмагометов Бишкекте күйөрмандар менен жолугушту. Кыргыз спортчулар менен мушташпайм, биз тууганбыз дейт. Всем салам алейкум. Большое спасибо, что пришли. На самом деле очень приятно, честно говоря, не ожидал, что столько людей будет. 2017 жылы өлкөдө 12 жаран жынысын алмаштырды. Кызга айланууну эңсеген кыргыз жигит, эркектер чогулуп алып зордуктаган учурлар болгон дейт. Белгилүү актер Марку Марат Козукеевтин жубайы Гүлнара Сатарова жазында уулубузга сүнөттой берип, жубайы катары мени жакындарына тааныштырмак. Ырчы Талас Амантуров: мага өтө сулуу кыздар болбойт, анткени өтө кызганчакмын. Арыктагысы келгендер үндүк этин жеш керек. Үндүк этинен дамдуу рецепттерди сунуштайбыз. Атанын күйүтү: күйөө балам кызымды өлтүрүп, алма бака таштап салыптыр. Миллионер болгон келеби? Дары чөптөрдү өстүрүп сатуудан жылына 1,000,000 сомдон ашык киреше табууга болот. Самара Каримованын апасы Разия Шарипова: кичинесинде Самара пардаларды кесип, өзүнө көйнөк тигип алчу. Ырчы Амир Аскаров Кайрат Кыргызды «кыргыз деген сөздү булгаба» деп сындады. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.